Ассаламу алейкум, жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр жана ошондой эле Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, алыста иштеп жүргөн жалпы биздин мекендештер, амансыздарбы, туугандар? Мына ушул Беларусь 82 трактору сатууга чыкты. Кайсыл жерден сатууга чыкты десеңиздер, Жалал Абаддын Ноокен деген районунан, тактап айтканда, Ноокендин Бүргөндү деген айылында, Ош Бишкек жолунун боюнан мына ушул кызыл трактор, Беларусь 82 трактору сатууга чыкты. Эми трактордун ичин көрүңүздөр, эч бир жасай турган жери жок, ремонт иши жок, без вложения, мындайча айтканда, эч мындай жасай турган жери жок, ремонту жок. Ичини көрдүңүздөр. Анан дагы, туугандар, бул азыркы убакта ошол жогоруда айткандай Ноокендин Бүргөндү айылында турат, Ош Бишкек жолунун боюнда. Аласыздар, буюрса, эч ремонт кылбай буну ишке иштетсеңиздер болот. Сокосу менен сатылат, туугандар, артында бир сокосу бар. Ала турган болсоңуздар, документин сиздерге өткөрүп берет. Документ жагынан дагы өтө таза, документини өзүңүздөргө өткөрүп берет. Анан дагы баасы боюнча айта турган болсок, эми баасын айтайын, баасы 850 000 сом, кеми бар. Өтө сонун иштейт. Ээсинин айтымында, өзүңүздөр чалып, дагы дагы байланышып көрүңүздөр, экран бетинде номер турат. Мост болобу, коробка болобу, мотор болобу, эч мындай ошибка жок, баары жакшы иштейт. Андыктан байланышыңыздар, жакшылык кылган иштетиңиздер. Мынакей ушундай, туугандар, оформление кылып сиздерге өткөрүп берет.